1963 жылдан бери Сумбул айыл аймагында чоң көлөмдөгү сел катталган эмес. 22 майдын кечки саат 6-7 чамасында келген сел Андарак айылындагы 14 турак үйдүн короолорун кумшагылга толтурган. Эми гана жер жарып чыккан эгин-тигини да ылай астында калып, айылдыктарды түйшүккө салып отурат. 22 майдын кечки саат 6-7 чамасында келген сел Андарак айылындагы 14 турак үйдүн короолорун каптап кеткен. Жергиликтүүлөрдүн айтымында ал сел негизинен эгин талааларын жана үйлөрдүн жер төлөөлөрүнө кирип, жана ошол эле учурда мындай автоунааларын дагы агызып кеткен. Жуда зыян катта болду. Бул эми биздик Зыян чоң болду. Биздин болгону тамаркабызды жууп кетти. Адамдардын болсо автоунааларын жараксыз кылды. Үйлөрүнүн жер төлөөлөрүн сууга толтурду. Бир жылдык кирешебиз мына ушул дыйканчылык менен болот. Көрүп турганыңардай мына дыйканчылыгыбызды да канчалык сел алып кеткенин. Зыяны өтө чоң болду. Канчалык меде алып кеткен. Зыян катта. Өтө катта зыян келди. Андарак айылынын Азов участкасына жыл башынан бери эле 2-3 рет аз көлөмдөгү сел келип турган. Анткени бул участка эң кооптуу жерде жайгашып, тоодон келген сел түз эле жашоочулардын турак жайына жакын жерден өтөт. Мындан улам бул жерде жашагандар күн күркүрөсө эле тоо жакты карап турушат экен. Качан сел келип басып калат деп жаан-чачын учурунда уйкубузда качат дейт Жумагүл Фахридинова. Коркуп жашабыз. Бул кече өткөнүм. Коркуп жашап жатабыз. Бул түнү да уктаган жокпуз. Дагы сел келеби, бизди алып кетеби деп. Мындай жашоо болбойт да. Келген сел корообузга кирип, дарбазаларыбызды агызып кетет. Эгинибизди өстүрө койбойт. Бул жерде жашоо мүмкүн эмес болуп калды. Үйдө тирикчилик кыйын, кылыш кыйын. Жергиликтүү бийлик тарабынан бул жолку сел кесепетинен 14 үй бүлө жабыркаган аныкталган. Азыркы учурда жарандык коргонуу комиссиялары тарабынан изилденип, селдин зыяны такталууда. 2005 жылы 8 миллион сомдун 6 миллион сомуна мына ушундай сел кесепеттерин жоюу үчүн канал курулган. Бирок өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан көңүл кош мамиле жасалып, сел каналы кичине болуп калгандыгы айтылууда. Катуу жамгырдан кийин биздин Андарак айылында 14 үйдү сел каптап абдан кыйынчылык туудурду. Biz her bir үйдү карап чыктык. Her bir үйдүн подвалына кирген, үйлөрүнө кирген, айылдамаларына кирген, сарайларына кирген, и полный огороддор, эгилген огороддор ылайга баскан. Олордун эсеби боюнча объем 8 миллион болгон. 8 миллиондан 6 миллион расход кылынган деген болгон. Кийин өкмөт жагынан мени билишимче кол коюп бергенде бул объект өкмөттүн балансыга алынган, бүттү деп элесип. Бирок объект чала болгон. Курулбай калган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен областык башкармалыгы бул пикирге кошулбайт. Жергиликтүү бийлик сел кетүүчү каналды өз убагында кумшагылдардан тазалаган эмес деген пикирде. Ошол себептүү келген сел каналдан ашып кеткен. Бирок бул боюнча аталган мекеменин өкүлү интервью берүүдөн баш тартты. Нургазы Жайнаков, Бактыбек Нишанбай уулу, 7 канал Баткен өкүлчүлүгү.